Эфирди бөлүшөбүз, туугандар. Мен бүгүн 1-апрель, Садыр абамдын кесиптик өнөрү менен куттуктайм бүгүнкү 1-апрель күнү менен. Садыр аба, бул кесибиңиз, өнөрүңүз өтө күчтүү экен. Ушул боюнча калтырбай, ошо өнөрүңүздү көчтөй бериң. Ушу элибиз жакырчылыктан чыгып, жерлерибиздин Өзбекстандын, Кыргызстан, Өзбекстандын, Тажикстандын жерлерин тартып алдык. Эмне кылдык? Өтө продуктылар арзандап, элибиз байып, жыргап жашап атабыз Кыргызстандачы. Аябай сиз келгенден бери Кыргызстан өнүгүп, биринчи 10-орундагы мамлекеттин 10-орунда жүрөбүз аябай. Сиз келгенден бери кыргыз элибиз ынтымактуу болуп, бири бирин алдабай, аферисттенбей, баардыгыбыз ыймандуу боло түштүк. Сиздин өнөрүңүз күчтүү экен, кесибиңиз жакшы экен. Ушу өздүк майрамыңыз менен куттуктап коеюн деп мен бүгүн эфирге чыктым. Сизди көргөндөн бери, сиз келгенден бери биз жыргап эле калдык. Самолеттун баасы 5000ге, 4000ге түшүп калды, Москва — Бишкек. Светтин баасы 0% болуп калды, ноль, ноль, ноль. Сиз келгенден бери светтин, электричествонун баасы түшүп кетти. Аябай жыргап атабыз. Ушу эмне кылсак экен, ушу абабызды бүгүн кантип куттуктасак экен деп жүрөбүз. Азыр бир мүнөткө мага.